Майрам деген музыка эмне түшүнөсүз? Майрам эмне үчүн болот? Көбүнчө майрам десе биздин элдин түшүнүгүндө бул көңүл ачуу, шан шөөкөт деген түшүнүк келиши мүмкүн да. Так андан башка кошумча барбы ушул нерсеге? Башка себептен майрам? Майрам негизи менин түшүнүгүм боюнча бүгүнкү күндө көптөгөн ысырапчылыктын башаты деп түшүнөм мен. Анткени бир көптөгөн майрамга ысырап көп болуп атат да. Демек биз азыр айткан, силер айткан нерсе эң туура, биз инсандык көз карашы менен айтканыбызда көңүл ачуу гана. Демек майрам дегенибизде бир эле көңүл ачуу эмес экен. Башка нерселер бар. Нелер бар? Ал жерде ошол коомчулукта биримдикке, ынтымакка, тууган уруктун, ата эненин абалын сураганга, кембагалдардын абалын сураганга, коомчулукта бир алдыга жылууга себеп боло турган нерсе болуш керек. Адеп акылактын бир жогору көтөрүлө турган маданиятка бир салым болуш керек. Тарыхка, жаштарга, оңолууга бир салым боло турган нерсе болуш керек. Майрам деген. Бирок биз булар туура айтышты, инсандык көз караш менен караганыбызда бир эле көңүл ачуу гана деп элестетип калганбыз да. Бирок ислам дининде ошол нерселерди эске алып эки жана үч майрамды белгилеген. Азыр айткан майрамдар жана үчүнчүсү жума күнү майрам. Келе жаткан жаңы жыл. Кимдин майрамы? Кыргыздардын майрамыбы, майрамы эмеспи? Батыштын майрамы чындыгында биздин бүгүнкү күндө кыргыздар көптөгөн башка улут, башка өлкөнүн майрамдарын алып алып өз майрамы катары майрамдашат да. Негизи бул майрамдар биздики эмес. Майрам негизи ошол христиандардын майрамы болуп эсептелет. 7 декабрь деп менин окуганым боюнча ошондой да, Иса алейхиссаламдын туулган күнүнө карата белгиленип, анан кандай бир себептерден ошол 31 декабрда ай алмашат деп ошентип белгилешет да. Ал эми бул эмне үчүн кыргыздар, кыргызстандыктар майрамдап атат деген суроо, бул кайсыл элде болбосун, кайсыл жерде болбосун, бул элди алаксытыш үчүн, элдин көңүлүн көтөрүш үчүн бир нерсе болуш керек да. Кыргыздын өзүнүн бир ошондой белгилүү бир күнү жок болгондуктан биздин жаштар, биздин эл балким ошол жак туурап кетти деген ойдо. Мамлекеттик деңгээлде кабыл алынат да эми бул. Азыр менин айтайын деген нерседен мурун айтып койдуңар да. Эми азыр биз айттык, баардыгыбыз эле билебиз, бул кыргыздардын майрамы эмес экен. Чынбы? Окуу күнү деп майрамдасак, тазалык күнү деп майрамдаган болсок, ислам дининде эч кандай бул нерсеге карама каршылык жок. Демек бул айрым бир жанагы маанисиз майрамдар, бул чет элден келген майрамдар ошондо динге дал келбей калып атат да. Азыркыга жаңы жылга окшош, же ушундай бир күндү улуктай турган бир динге же бир коомдун өзүнө гана таандык болгон майрамды кыргыздар баарыбыз ээрчип кеткендигибиз бул туура эмес.